Башкы штабтын башчысы жана кадырман коноктор, сиздерге чек ара кызматынын 20-22 аскер. 70. Чек ара кызматынын аскер бөлүктөрүнүн командирлери менен жана башкарма башчылары менен ыкчам мөөнөт өткөзүп баратат. Бул жыйын офицерлердин профессионалдык, сапаттык жогорутуу үчүн болуп жатат. Мындан сырткары, өзүңөр көрүп аткандай, Орто Азиядагы жана Афганистандагы окуяларды биз каралууда. Ошондой эле өзүңөр көргөндөй, мына азыр силер находитесь мемеде, ок атуу талаасында. Берде офицерлер дене тарбия, ок атуу боюнча текшерүүлөрдү өтүп жатат.